Саламатсыздар ба, эфирде жаңылықтар қызматы, студияда мен Қанел Асанқалиев. Жана Мира Шукралиева. Алғач бұл шығарылыштан қысқача. Бишкекте суының жиегінен жаңы төрелген арестенің жансыз денесі табылды. Ұмырқайдың енесі ізделуде. Жол инспекторын жыға сүзіп қачып кеткен айдоочу кармалды. Бұл қылмышқа шектеу 19 жаштағы жаран қамаққа алынды. Шыныгы майрамдык маанай. Бишкекте ачык асман алдында муз тебүүчү аянтча ачылды. Эми жол коопсуздугун камсыздаган кызматкерлерди видеого тартып, аны интернетке уруксатсыз жарыялагандар сот жоопкерчилигине тартылышы ыктымал. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Тартип сакчыларынын айтымында интернет колдонуучулар мындай аракеттери менен инспекторлордун абройуна шек келтиришүүдө. Андыктан видеону интернетке жарыялоонун алдында эми тасманы жол кыймылын көзөмөлдөө башкармалыгынын жетекчилигине көрсөтүү керек экен. Бирок юристтер бул талаптын иш жүзүндө аткарыларынан күмөн санап жатышат. Себеби тасманы ким жарыялаганын териштирип отуруу көп жумушту жана убакытты талап кылат. Экинчиден, бул өлкөнүн баш мыйзамына каршы келет экен. Бул боюнча пикирлерди кабарчыбыз Мерим Ташыбекова угуп келди. Бул тасмада жол инспектору айдоочуга жол эрежесин бузгандыгын айтып, айыпка жыккысы келген. Бирок айдоочу өзүнүн күнөөсүз экенин далилдеген соң, салык төлөнгөнбү деп сурап баштаган. Документтери жайында экенине ынанган соң, кечирим сурап артка кайтууга аргасыз болгон. Майы кызматкерлеринин катышуусунда мындай тасмалар он доп саналат. Айдоочуларды мыйзамсыз токтотуп, терс мамиле жасаган учурлар видеого тартылып, коомчулуктун сынына кабылып келген. Эми мындай тасмаларды интернетке жарыялоодон мурда жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын жетекчилигинин уруксаты керек экен. Эгерде материалды интернет колдонуучулар өзү билип жарыялап жиберсе, сот жоопкерчилигине тартылышы ыктымал. Алардын алып барып аткан жумушуна тоскоолдук кылып, ошонун баарын коомдук жайга тарап анан ар кандай комментариялар болуп атат. Анан биз ошо ушундай багыттарды токтотуу максатында мыйзам чегинде элдердин дагы ошо суранып атканбыз. Эгерде тартсаңар тартасыңар, бирок жумушуна тоскоолдук кылбай тартылган, эгерде ушу мыйзам бузуулар болсо, тартип бузуулар болсо, биздин кызматкерлер тарабынан болсо, бизге жөнөткүлө, биз өзүбүз териштиребиз. Жол кыймылын көзөмөлдөөчү орган мындай чечимин жарыялоо алдында прокуратура жана сот органдарынан консультация алганын айтат. Атүгүл адвокаттардан да кеңеш сурашыптыр. Алардын айтымында майы кызматкеринин абройуна шек келтирүү анын жалпы эле жарандык укугун бузууга жатат экен. Бирок аны ишке ашыруу дээрлик мүмкүн эмес дешет юристтер. Нельзя запретить, никто не запретит. Болуп жаткан окуяны тасмага тартып алууга тыюу салууга болбойт. Ал эми интернетке жарыяланган тасманы алдырып салуу үчүн соттун чечими керек. Анын үстүнө мындай чектөө конституцияга туура келбейт. Себеби жарандарга өзүнүн айыпсыздыгын далилдөө үчүн материал чогултуу укугун эч ким чектей албайт. Андан тышкары орган кызматкерлери ар дайым өз ишин так алып баруулары керек. Майы кызматкери өз ишин аткарып жаткан учурда кандай гана кырдаал болбосун эч убакта орой сүйлөбөшү керек. Мындай кыймыл аракеттер агрессияны пайда кылат. Андыктан тыюу салууга эч ким жол бербейт. Мындай мыйзам буга чейин деле иштеп келген. Бирок майы кызматкерлеринин жоруктарын коомчулукка жарыялагандарга чара колдонулчу эмес. Эми аны ишке ашыруу үчүн атайын штат ачып, юрист жалдашат. Ошондой эле моралдык жактан зыян келтирген үчүн компенсация өндүрүүгө чейин барышат экен. Таким образом это получится. Бул бюджеттин каражатын максатсыз пайдаланууга алып келет. Кылмыштуулук менен күрөшүүнүн ордуна алар интернетке видео жүктөгөн кишини издеп, андан компенсация өндүрүп отурганы туура эмес. Андан көрө кызматкерлеринин эмгегин, бюджеттин каражатын башка пайдалуу нерселерге жумшоо керек. Жөн гана өз ишин так аткара баштаса, эч ким аларды тасмага тартпайт, коомчулуктун да сынына кабылбайт. Эгер тасмада майы кызматкеринин мыйзамсыз иш алып барганы боюнча далил бар болсо, ал кызматкерге карата чара көрүлөрү убадаланууда. Бирок буга азырынча эч ким ишенбейт. Себеби буга чейин жарандык активисттер орган кызматкерлеринин мыйзамсыз иш аракеттери тууралуу ондогон видео тартып интернетке жүктөшкөн. Алардын бирине да олуттуу чара көрүлгөн эмес. Болгону административдик жаза же сөгүш берүү менен чектелишкен. Ал эми өтө олуттуу мыйзам бузгандар жумушунан алынып тим болгон. Мээрим Ташыбекова, Алтын Каныбек уулу, НТС.
Жол инспекторын жыға сүзіп қачып кеткен айдоочу кармалды. Бұл кылмышка шектүү 19 жаштагы жараны уактылуу кармоочу жайга киргизилди. Факты боюнча кылмыш жаза кодексинин бийлик өкүлүнө карата зомбулук көрсөтүү беренесинин негизинде кылмыш иши козголду. Ишти Бишкектин Октябрь райондук ички иштер башкармалыгы териштирүүдө. Эске салсак, кечээ күнү саат 15:30 чамасында баш калаанын Масалиев жана Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинде терезелери караңгылатылган Lexus автоунаасынын айдоочусу жол коопсуздугун камсыздаган кызматкери токтоткон учурда анын сүзүп туруп качып кеткен. Көп өтпөй ал перехват операциянын натыйжасында кармалган. Ал эми унаа сүзүп кеткен жол инспектору Бишкек шаарынын номер 4-чү ооруканасына жеткирилди. Маалыматтарга караганда юрист кесиби боюнча окуп жаткан кылмышка шектүү жаран буга чейин жол коопсуздугун бузгандыгы үчүн 11 жолу административдик айыпка тартылган. Бишкекте милициянын мобилдик батальонунун атайын унаасы жол кырсыгына кабылып, андагы 3 кызматкер ооруканага жеткирилди. Маалыматтарга караганда окуя бүгүн таңкы саат 5:00 Абдрахманов менен Бүкөнбаев көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Тартип сакчылары отурган унаа 2 көчөнүн кесилишине токтогон маалда катуу ылдамдыкта келе жаткан ДЭУ-1 унаасы милициянын унаасынын артынан келип сүзгөн. Мобилдик батальондун экипажы жабыркап, алардын 3 тең ооруканага жеткирилди. Укук коргоо органдарынан билдиришкенде кырсыкка күнөөлүү деп шектелген айдоочу аэропортко шашып ара жатканын билдирген. 2 айдоочу тең соо болгон. Ушул тапта бардык экспертизалар дайындалып, иликтөө иштери жүрүүдө. Бишкекте суунун жээгинен жаңы төрөлгөн наристенин жансыз денеси табылды. Ал суукка тоңуп, ит мышыктардын таландысында калган, дешет тартип сакчылары. Баласынан баш тарткан аз келген Сепаны ээн талаага таштап өлүмүнө себепкер болгон күкүкөне учурда изделүүдө. Бул фактыга байланыштуу кылмыш иши козголуп, соттук медициналык экспертиза дайындалды. Учурда ай күнү жетип калган кош бойлуу келиндер текшерилип жатат. Окуя Бишкектин Аламүдүн 1 кичи районунда жылуулук энергия борборунун жанындагы суунун жээгинде катталган. Ал ээн жер болгондуктан киши көп деле келбейт. Андыктан келин изин жашырыш үчүн алыстан келип атайын ушул жерди тандаган болушу мүмкүн дешет милицияда. Балдарга карата жасалган зоокөөкөрлүк фактылары тууралуу кийинки сюжет. Алгач маалымат тараганда суудан төрөлгөнүнө 9 ай болгон ымыркай табылган, ал муунту өлтүрүлүп оозуна кагаз тыгылганы айтылган. Бүгүн тартип сакчылары тактоо киргизип, наристе жаңы төрөлгөнүн, ар кандай чүпүрөктөргө оротулуп ыргытылганын айтышты. Ымыркай сууда эмес, жээкте жаткан ушул жакта ойноп жүргөн балдар көрүп калып, ата-энесине кабарлап, алар милиция кызматкерлерин чакырышкан. Учурда соттук медициналык экспертиза жүргүзүлүп жатат. Алдын ала маалыматтар боюнча наристе тоңуп калган. Анын денесинен кыйнап өлтүрүлгөнүн белгилери көрүнгөн эмес, бирок ит мышыктар талаганы байкалган. Мунтулган жөнүндө деген эч кандай эмнеси жок, бирок деген баягы өзүнүн денеси көп убакыттан бери жаткандан кийин жаныбарлардын эмеси издери бар экенин билинип атат, бирок деген анын баары тең экспертиза карап чыгат. Жаныбардын издери деген баягы эми көп убакыттан бери жатканда деген балким ит же мышыктар деген баягы өзүнүн издерин калтырганбы деп ойлойм. Жебептирби? Жок, жебеген эмес. Учурда баласын суукка тоңдуруп таштап кеткен күкүкөне изделүүдө. Кош бойлуу болуп, ай күнү жетип калган келиндер текшерилип жатат. Адам үрөйүн учурган бул окуя Бишкектин Аламүдүн кичи районунда так ушул суунун жээгинде катталган. Тегерегинде эч ким жашабайт. Баласынан баш тарткан келин бул жака чейин атайын келип, жаңы төрөлгөн ымыркайын таштап кетсе керек деген божомолдор айтылууда. Жүрөктү ооруткан дагы бир окуя жакында эле Нарын шаарында болду. 4 жаштагы Эрбол эшикке чыгып, ушул 6 метрлик жардан кулап түшүп, түнү менен катуу суукта жатып тоңуп калган. Анын сөөгүн туугандары эртеси, тагыраак айтканда жоголгондон кийин 10-12 саат өткөн соң гана табышкан. 4 жаштагы баласы кечинде 6 чамасында эшикке кеткенин ата энеси байкабай калышты. Буга чейин айрым маалымат каражаттары алар арак ичип отурганда чүрпөсү көчөдө тоңуп калыптыр деп жазып чыгышкан эле. Чындыгында эле ошол убакта мас болуп үйдө отурган ата энеси деле жашырбайт. Биз таништым болгон эле, биз таништым. Эртең менен турбайт баласын ойлобой бул ишти. Биз калар ишкен. Мени кестиргиле, мени кестиргиле. Жач анын кереги жок мага. Мен кестирсиңер, кестирим ийле мени. Фахмасын жаман көрчү. Мен жакшы болчу. Сиз жубара болчу. Эки төрөлгөндө эле эки киши бар төрөлгөн.
Маалыматтарга караганда бала көмкөрөсүнөн жаткан. Анын сөөгү табылганда наристенин колу дагы деле жылуу болгонун айтышууда. Андыктан Эрболду ата-энеси эртерээк көргөндө балким өмүрүн сактап калууга мүмкүн болмок. Ал жардан кулап түшкөнбү же ойноп жүрүп уктап калганбы белгисиз. Учурда бул боюнча милиция иш жүргүзүүдө. Ал эми үйдүн 8 жаштагы уулу Эрболдун агасы Эрмек ошол окуядан кийин чоң апасынын колуна берилген. Эрбол бир жумадан кийин бешке чыкмак экен. Элизат Эркинтур, Бакыт Кошалиев, НТС. Аларча мамлекеттик резиденциясына жакын жайгашкан вип-коттедждердин сатылышы боюнча кылмыш иши козголду. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Анда кылмыш кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана лицензиялык уруксат берилген ишти жүзөгө ашырууда кызмат абалын мыйзамсыз пайдалануу беренелери боюнча кылмыш иши ачылган. Башкы көзөмөл органы аталган объекттердин сатылышынын мыйзамдуулугун жана негизги нарк атайын төмөндөтүлгөн эмеспи деген суроону аныктай турганын билдирди. Эске салсак, быйыл сентябрь айында Аламүдүн районунун Таштөбө айыл өкмөтүнүн аймагындагы 12,5 гектарда жайгашкан 48 коттедж аукцион аркылуу 142 миллион сомго сатылган. Бул объекттер мурдагы президент Курманбек Бакиевдин жакындарына таандык болгондуктан алар улутташтырылган. Хизбут-Тахрир диний экстремисттик тобунун 11 мүчөсү кармалды. Бул тууралуу ички иштер министрлигинен кабарлашты. Маалыматтарга караганда буга чейин ачылган кылмыш ишинин негизинде Бишкек шаарында, Чүй жана Ысык Көл областарында жашап атылган уюмдун жашыруун тобунун мүчөлөрү болушу мүмкүн деп шектелгендердин турак жайларында тинтүү иштери жүргүзүлгөн. Анын алкагында экстремисттик багытта адабияттар табылган. Ошондой эле тыюу салынган уюмдун лидерлеринин бири 1982 жылы туулган Ош областынын тургуну кармалып, жаза аткаруу кызматынын номер 1 тергөө абагына киргизилди. Учурда акча бириктирүү иштери жүрүүдө. Кыргызстандын жаза аткаруу тутумун гумандаштырууга дагы бир кадам жасалды. Чүй областынын Сокулук районунун Жаңы Жер айылындагы номер 19 түзөтүү колониясында өмүр бою эркинен ажыратылган кылмышкерлер үчүн жаңы оңдолгон имарат колдонууга берилди. Ал жатаканада заманбап шарттар түзүлүп, курулуш иштерине эл аралык гуманитардык уюмдардын бири демөөрчүлүк кылган. Бул өзгөчө жайга которулуш үчүн өмүрүнүн аягына чейин эркиндиктен ажыратылгандар жакшы жүрүм туруму менен айырмаланышы керек. Аларды атайын комиссия тандап алат. Кабарчыбыз Аман Бакиров номер 19 түзөтүү колониясына барып келди. Кыргызстандын абактарында жалпысынан 300 ашуун өмүр бою эркинен ажыратылган кылмышкерлер жазасын өтөп келишет. Биздин чыгармачылык топ барып келген номер 19 түзөтүү колониясына баш аягы 160 ашуун кылмышкер киргизилсе, алардын 100% өмүрүнүн аягына чейин кесилгендер. Төрт жүз элүү миң швейцариялык франкка оңдолгон эки жатакана 120 орунга арналган. Ал жерде күчөтүлгөн тартипте 20 жылдык жазасын өтөп, жүрүм туруму жагынан айырмаланган кылмышкерлер жашай алышат. Алгачкы талапкерлер да бар. Жакынкы күндөрү атайын комиссия мыйзамдын негизинде 11 кылмышкердин жазасын жеңилдетилген шартта өтөөгө которгону турат. Мыйзамда бар эле, бирок 20 жыл отурганга чейин Кыргызстандын эгемендүүлүгүнөн бери эсептелип атат да. Ал ошондон баштап отургандар баягы билесиңер мораторий болгон, баягы 97-жылы ошол мораторийден кийин анан башталды да мындай өмүр бою шартынан ажыратылгандарчы. Ага чейинкилерди смертный казнь деген бар болчу да бизде. Мына биринчи ошо 20 жылдан ашкандар уже пайда боло баштады да. Кыргызстанда 1998 жылы өлүм жазасына мораторий киргизилген. Ага жараша өзгөчө катаал кылмыш жасагандар өмүр бою эркинен ажыратылгандыктан бул системаны гумандаштыруу муктаждыгы жаралды. Тагыраагы жеңилдетилген жаза өтөө имаратында бардык шарттар каралган. Ысык жана муздак суу, атайын ашкана, ыңгайлуу керебеттер жана башка эмеректүрлөр киргизилген. Мындан башка да өзгөчөлүктөрү бар. Туугандар менен телефон чалуулар көбүрөөк көргөзүлгөн бул жакта. Бул дагы ошо аң сезимине кылган жүргөн жүрүштөрүнө мындай жакшы таасир берет деген ой менен ушундай шартка кармап атабыз да. Бул жактан кызматкерлердин коштоосунун кереги жок, то есть сопровождение нарушник деген. Бул жакта өздөрүнчө мындай ээн кыймыл аракет жасашып жүрөт.
Келерки жылдары ушулле абактын аймагында дагы бир жатакананын имараты колдонууга берилген турат. Ал жердеги орундарды эске алганда, Кыргызстандагы бардык 300-дөн ашуун өмүр бою кесилген кылмышкерлерди жеңилдетилген шартка которууга мүмкүнчүлүк түзүлөт экен. Мындай эл аралык гуманитардык уюмдардын өкүлдөрү колдоо көрсөтүүгө даярбыз дешет. Биздин уюм негизинен согуштук кырдаалдарда жабыркагандарга көмөк көрсөтүп келебиз. Бирок эгер кайсыл бир мамлекеттин өкмөтү менен келишим түзүлсө, тынч убакта да түрдүү колдоо көрсөтүүгө даярбыз. Жаза аткарууда мындай имараттардын курулушу маанилүү эмес. Эң башкысы система гумандашып, реформаланганы жагымдуу. Өмүр бою эркинен ажыратылгандарды жеңилдетилген шартка которууда коррупциялык тобокелдиктер болбойт дегенге кепилдик жок. Бирок кылмышкерлердин жүрүм-турумуна атайын комиссия баа бергендиктен мындай жемкорлук аракеттери катталбайт. Номер 19-чу абактын жетекчиси чечкиндүү жооп берди. Аман Бакиров, Ирлан Кемелбеков, НТС. Бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков, премьер-министр Сапар Исаков менен жолукту. Мамлекет башчысы менен премьер-министр өкмөттүн программасынын негизги багыттарын жана 2018-2040 жылдарга карата туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук стратегиянын долбоорун иштеп чыгуу маселелерин талкуулашты. Мындан тышкары өлкөнүн экономикасын өнүктүрүү, мыйзам чыгарууну жакшыртуу, калкты социалдык жактан камсыздоо, таза коом улуттук долбоорду ишке киргизүү боюнча пикир алмашышты. Чыныгы майрамдык маанай. Бишкектеги Азия Мол оюн зоок соода борборунда ачык асман алдында муз тебүүчү аянча ачылды. Бул баш калаанын тургундары жана коноктору үчүн жакшы кабар болду дешет келгендер. Себеби Бишкек шаарынын бул бөлүгүндө көңүл ачуучу жай жок болчу. Азия Мол борборунун өкүлдөрүнүн айтымында муз аянчасы кышы бою иштейт жана дем алыш күндөрү анда ар кандай оюн зоок программалары уюштурулуп турат. Эң негизгиси 1-январга чейин бул көңүл ачуучу жайга кирүүдө арзандатуулар бар. Бул туурасында кийинки сюжетте. Кубанган жүздөр, жаркырата кооздолуп, көргүнө чыккан айлана. Азия Мол оюн зоок соода борборунда жаңы жылга карата майрамдык даярдыктар кызуу жүрүүдө. Себеби аталган эс алуу жайында атайын балаты орнотулуп, айланасы өзгөчө кооздукка бөлөнгөн. Борбор калаанын тургундары жана коноктору үчүн жаңы жылга карата атайын жарманке уюштурулган. Ал жерде майрамга керектүү оюнчуктарды, дасторконго коюла турган тамак аштар менен суусундуктарды тапса болот. Ал эми бул иш чаралардын өзгөчө көркүн ачкан албетте Аяз ата менен Аяз кыз. Небольшой подарок для всех моих внуков, больших и маленьких. Сегодня состоится открытие такого прекрасного и большого катка. Ледового катка, дедушка, не забывай. Ну да, внучка. Ачык асман алдындагы муз аянчасынын ачылышы Бишкектин тургундары жана коноктору үчүн жагымдуу жаңылык болуп калды. Азия Мол оюн зоок соода борборунун өкүлдөрүнүн айтымында муз аянчасы 500 чарчы метрди түзөт. Бир эле убакта 50 адам кирип, муз үстүндө ойносо болот. Эң негизгиси 1-январга чейин келгендер үчүн атайын акция каралган. Чыныгында сюрприз болуп жатат. Ушундай белек асман астындагы ачык 1-муз аянты. Биз ишенебиз, шаардын тургундары, кардарларыбыз келип, көптөгөн жакшы мөөнөттөрүн өткөзүп кетишет бул жерден. Биздин кардарларыбыз үчүн ар бир дем алыш күнү 6-7 январга чейин кичинекей балдар үчүн түрдүү оюн зоок программалар болот. Эми муз аянчасы кышы бою эртең мененки 10-дон тарта кечки 10-го чейин өз кардарларын күтүп алат. Ал эми дем алыш күндөрү болсо ар кандай оюн зооктор менен коштолуп турмакчы. Конки тепкен сонун концерттерди болду. Жакты да. Конки тепкен Аяз ата чыккандар, ошолор жакты ба? Мне этот каток очень понравился. Тут даже есть железки. Железки очень нравятся. Приходите, классный каток. Ёлка классная, тут все гирлянды, все разукрашено. Новогоднее настроение, у меня еще как раз сегодня день рождения. Ну да, и коньки тепкен, ай ой, жахшекен, каток, ай ой, жахшкен. Да, новогоднее настроение берет, экен, жаңы жылдык. Палатысы дагы сонун экен. Анан, үшіп кетсең, ішіне кіріп, жылыны оласың. Я, конечно, посоветую друзьям сюда приходить. Тут очень красиво и
большой каток. Первый раз в этом катке. Мне понравилось, я научился кататься. Бишкектеги ачык асман алдындагы биринчи муз аянтчасынын ачылышына карата жүзөспүрүмгө кирүү акысыз болду. Бүгүнкү иш-чарага келип катыша албай калгандар үчүн жаш кабар. Себеби бул муз аянтчасы кышы бою иштейт. Демек ушул 3 ай аралыгында өз балаңызды бул жерге алып келип, кубанычы менен тең бөлүшсөңүз болот. Мирбек Айткеев, Нурбек Капаров, МТС. Көп түкүрсө көл болот. Бишкекте балдардын биринчи хосписине жардам берүү максатында кайрымдуулук акциясы өткөрүлдү. Анда эмгектеринин өзгөчөлүгү менен айырмаланган 20-дан ашуун сүрөттөр, кулинар жана дизайнерлердин эмгектери коюлду. Кол өнөрчүлөр оор илдикке кабылган балдарга колдоо көрсөтүү максатында саткан товарларынан түшкөн каражатты хосписинин эсебине которуп беришти. Ошондой эле жарманкенин дагы бир активдүү катышуучулары бул башкалардын тагдырына кайдыгер карабаган шаар тургундары болушту. Акция 1 саатка дейин созулуп, жыйынтыгында 39 000 сом чогулду. Кененирээк кийинки материалда. Кайыргүл Казбекованын ар бир чыгармасы чындык искусство. Анын колунан чыккан жасалгалардын бардыгы жалгыз гана экземплярда болуп, биринчиси экинчисине окшойт. Кайыргүл айымдын кол эмгегинин бардыгы космос темасына арналган. Дал ушул тема аны кол өнөрчүлүккө шыктандырып, кайрымдуулук жарманкесине катышууга түрткү берген. Бул өнөрдү аркалагандан бери кайрымдуулук менен алектенип, бул иреттеги жарманкеден түшкөн каражатты балдар хосписине берем деген үмүттө. Өзүм графикмин, бирок айнеке болгон жумуштарым хобби деп эсептелет. Бирок азыркы убакта көп жумуштарды айнек менен байланыштырып атам. Айнек бул өзүнчө бир башкача дүйнө. Акыркы иштерим космос, галактика ушундай темада иштеп атам. Бул бүгүнкү тема. Ар бир иште мен тилемдин баракчасындай деп эсептейм. Ал эми кийинки катышуучулардын эмгеги өзгөчө чеберчилик менен жасалган. Эң кызыгы көз жоосун алган курчак жана балат оюнчуктары ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга таандык. Алардын бардыгы колго жасалган. Маңдай тери менен тапкан каражаттарын бөбөктөр балдар хосписине которуп берүүнү чечишкен. У каждого в процессе работы возникает. Иш жүзүнө келгенде ар бирин оригиналдуу идеясы пайда болот. Бирөөсү курчактарга узун көйнөк кийгизели десе, экинчиси чачынын түсүн сары же кара кылууну сунуштайт. Кездемелерди ар бири өз табитине жараша тандайт. Бул жерге турган буюмдарды авторлору жан дүйнөсү менен берилип жасагандыктан абдан уникалдуу. Айрым курчактар чыныгы бала төрөлгөндөй эле 8-9 айдын аралыгында жасалат. Бул албетте бир топ эмгекти талап кылат. Арасында дасыккан курчак чеберлери бар. Алар болсо тез эле жасап коюшат. Назик Раяпованын пикиринде ар бир аялзатынын сүйүктүү аксессуары бул сумка. Мындан улам ал сымбаттуу баштыктарды жасап сатыкка чыгарууну туура көргөн. Анткени сумка өтүмдүү жана каражат тезирээк чогулат дейт ал. Анын үстүнө дизайнер сумка жасап бир гана нан таппастан андан чыгармачылык эрүү аларын айтат. Анын эмгектеринин айрымдары 3-4 күндө жасалса, кээ бирин бир нече айлап жасайт экен. Ар бир сумкага мен өзүмдүн жүрөгүмдү чын жүрөгүмөн тигем. Бул кичинекей сумкалардан баштап чоң рюкзактарга чейин тигем. Көбүнчө мына бул мындай классический же мындай күнүмдүк сумкалардан сырткары мен мындай кыргыздын нукура сумкаларын гана эметип басым жасагым келет. Кыргызча оюуларды салып чыкканда мындай жашынакай болот. Биринчиден, экинчиден бул баары бир кандайдыр бир индивидуальный болосуң да. Кайрымдуулук жарманкеси бир нече саатка созулду. Чогулган каражаттын бардыгы биринчи балдар хосписинин негизги муктаждыктарына жумшалат. Балдарга жардам берүүнү каалагандар жарманкеден тышкары акчалай болбосо дагы социалдык жана моралдык колдоо көрсөтсө болот дешет мекеменин өкүлдөрү. Хоспис оказывает паллиативную помощь. Это в основном детки. Хоспис социалдык жана моралдык жактан жардам көрсөтүп келебиз. Негизинен мындай колдоолорду медицина баш тарткан балдарга көрсөтөбүз. Айрым учурларда 4-чү даражадагы онкологиялык илдетке кабылып комага түшүп калган балдар келет. Ал эми биз аларга психологиялык жактан колдоо көрсөтүп, жөлөк таяп турабыз. Мындан улам бизге сөзсүз түрдө эле акчалай жардам керек эмес. Каалоочулар ооруп жаткан балдарга келип, жанында отуруп маектешип
кетсе болот. Биздин эшик ар бир ыктыярчага ачык. 20-дан ашуун катышуучу арасында сүрөтчү, кулинар, музыкант жана дизайнерлер. Булар өмүрү кылдын учунда тургандарга жардамга келген жарманкенин катышуучулары. Кайрымдуулук акциясынын жыйынтыгында туура 39 000 сом чогулду. Бул өзгөлөрдүн өмүрүнө кайдыгер карабаганы шаар тургундарынын тарабынан биринчи хосписттин балдары үчүн жаңы жылдын алдындагы чоң майрамдык белек болду. Кайыр Жайлобекова, Сабина Дамаскина, Самат Дөлөтахунов, НТС. НТС телеканалы жана Санжира радиосу жаңы жылга карата өз көрүүчүлөрүнө чоң концерттик программа даярдап жатат. НТС-тин жаңы жылдык концерти өлкөнүн аты чыккан таланттуу эстрадалык жана фольклордук багыттагы ырчыларынын катышуусунда өтүп жатат. Учурда тартылып жаткан шоу программа 31 декабрь күнү эфирге чыгат. Өзгөчө маанайдагы жаңы жылдык кече эки бөлүк менен өткөрүлүп, НТС-тин көрүүчүлөрүнө арналган майрамдык белек болмокчу. Бул жерде эми кыргыз эстрадасындагы эң эле белгилүү жана ошондой эле элге таанылып келе жаткан ушул бардык ырчылардын бардыгын чогултууга аракет кылдык. Ошондуктан эми биздин көрүүчүлөргө дагы жагат болуш керек деген ишеничтебиз. Жаңы жылга саналуу мүнөттөр калганда биз ошол концертти көрсөтүп баштайбыз. НТС телеканалынан баардык эле көрүүчүлөр көрсө болот. Андан кийин ошол саат 12 жебени каккандан кийин анан улантып биздин концертибиз жакшы маанайды элге тартуулаганга аракет кылат. Биздин жаңылыктар чыгарылыш болсо ошону менен соңуна чыгат. Ал эми биздин жаңылыктарды жана башка берүүлөрдү НТС Чекит KG сайтынан жана YouTube порталынан да көрө аласыздар. НТС-тен алыстабаңыздар, НТС баарын көрсөтөт. Сак саламатта туруңуздар. Аманчылыкта көрүшөлү.